Biz бұл жерге келіп ақсақалдарды елді чоғылтып жолды баштадық да. Анан улам келебиз, кечкисин келебиз, күндүзү келебиз. Ушул 1 ай сроктун ичинде бүтүрүп бергиле балдар. 1 ай срок, а? 1 ай сроктун ичинде жакшынакай кылып туруп элге жолду тапшыралы. Мына Хамит мырза буюрса, мунун жол болуп атканда байланыштуу бул эжеге өткөндө үй бузулган эле биз башка үй бердик, э? Мына көрдүңөрбү? Биз үйдү берип туруп, анан кийин муну эженикин буздук. Бирок бул эжеге дагы рахмат. Şu жол куруп атыпсыңар, жолду кеңейтип атыпсыңар деп бизге жардам берген үчүн рахмат. Фуркатка чыга турган жол мына. Биз берден баштаганбыз да стартты мына. Бул жакта өзү тротуар болгон эмес да? Болгон эмес. Тротуар болгон эмес. Зеленый зонасы менен. Аябай жүдөгөн начар жол эле да. Могул жерден эле бери бурулат дагы, могул жак менен чыгып кетет. Ооба. Бая шаардын ичине кирбей, мону эме кылбай эле, Чакировго түшпөй эле, Бияктан мал базарга барам дегендер, анча-мынча тедиги чоң ресторан эмеге барып тойпой өткөргөндөр келет дагы. Бул жерден Онадырга келет, ары кирбейт да, шаар менен кирбейт. Обул больница жак ошондо кадимкидей азаят пробка. Бул баягы базарчиктер бар го, ресторандар. Ошол жанынан чыгат. Сурашып коелу шептер. Жакшысыңарбы? Иш болуп атабы? Жакшыбы? Азамат эй. Жеңишеге сапатын өзүңүз карап атасыз аябай жакшы. Мону бир аз көтөрөт экен да кайра, а? Биякты. Бетондоп, эки капталында бетондоп, мына уланган жерлеринде, стыктарында. Бул жерде аз акем ишкен да бияга. Эми бизде ушундай ар бир шаардын чети болобу, кайсы аймагыбыз болсун, сонун асфальт, лотоктор, тротуар, жашыл зона болуш керек да. Ишиңерге ийгилик акелер. Силерди көчөдө калтырбайбыз, аке. Көчөдө калтырбайбыз. Сөзсүз эгер жолго керек болсо, анын өзүнө ылайык компенсациясын беребиз. Бул жерде кошунаңыз эже, биз буга үй бердик. Үй бердик. Анткени мунуку 100% бузулуп атат. Сиздики могул жерден баштап жол болот му ондайдан, а? Анда эки карындашым, эки бала, 4 баласын эки комнатада. Нарыксыз акам жашайт. Кең сайда үй, жакшы үй бар, бала чакасы көп экен. Мына карасаң, балдардын баарын талаага таштабаш керек. Талаага таштабаш керек. Ай Азамат. Буларга бир кең сайдан комиссияны карап туруп, мына көп балалуу турбайсызбы? Канча жети балаңыз барбы? Жок, аке, биз өзүм 4 балам бар. Эне сайда конусун айтам. 4 комната ал жака. Ал жака жарымы барса, жарымыңар оны жакшына калып бүтүрүп туруп, бияка кирип аласыңар. Бир үй беребиз аке. Ооба. Биз өткөндө эл менен жолугушканда, аймактарды, шаарлардын баарын кыдырганда, ушул жебек жол аймактык башкармалыгында электр мамычалары, столбалар жок экенин айтып чыкканда, чын эле ошондо көргөндө акыбалы оор болчу. Анткени жанагындай таякты эле сайып коюп, электр зымын байлап койгон, жыгач, эскирген жыгачтар болчу. Азыр ошонун баары мону эскирин бардыгын, мону жакшынакай заманбап электр мамычасына алмаштырып атабыз. Эки подстанция? Андан сырт карашет, мына зымдары дагы полный алмашат. Чашка, мына эме берилген экен, электр мамычасынын үстүгө бай кранштейн, чашкасы толугу менен 100%. Столба десе эле столбаны алып келип койгон, анан зымды эл топтот экен да. Азыр биз быйыл жаңы тендерге бергенде дагы сиздин тапшырмаңыз менен зымын, столбасын бүт барын ичинде кыла турган. Ата элген баягы тыйын топтой турган жагдай эме болуш үчүнчү. Эми негизи мына Онадырда жебек жолу аймактык башкарманын жашоочуларына рахмат. Ошол мына электр мамычаларын биз эмне үчүн бияка жардам берип атат? Анткени мына 50 менен 13 көчөнү баштаган атат. Эл өзү 50% акчасын өзү чыгарып берди атат биякта. Бизге асфальт кылып бергиле, 50%ын мэрия берет мисалы. Бул мындай уникалдуу учур Кыргызстанда жок да, башка шаарларда. Бизде 50%ын эл чогултат, 50%ын мэрия кылып берет мына. Ымала менен элге да жакшы, бизге да жакшы. Жакшынакай кылып 13 көчөнүн асфальтын баштап бересиз да жеңишеге мына. Эми оштун мына биздин шаарыбыздын башка көчөлөрү дагы ушинтип акчасын чогултсаң, биз дароо мындай мына Жеңиш Курманбекович барып сүйлөшүп өзү жасап берет жакшына алып. Ошондо жолду 13 көчөнү оңдосок, электр мамычаларын 364 берип атабыз бир бергенде. Аны бүтүп берсек, анан жанагы жолдорубуз бар. Наркы жагы ошо баягы жар болгондуктан полный бетону куюлуп келди азыркыга чейин. Анан баягында да бөлүк-бөлүк бетону куюлду, топурак жылып кетпеш максатында. Бул жерде кече формалдык иштер жүргүзүлүп, топурак тегизделди. Эгемендүүлүкүндө ошо МАК менен биргеликте ошо жакшынакай көчөттөрдү эгип, жасап, скамейкаларды коюп берип отургучтарды. Ортосуна бир чакан фонтан да болдук. Бул жерде эми биздин акчадан сырткарда демөө суунун акчасы да кошулат. Мына ушул жерде көрдүңөрбү мына? Бизде бүт эле ушу дүкөндөр эмелер болуп кеткен да. Карап туруп, могул жерде жакшынакай кылып туруп моундай кылып коюш керек да. Болбосо бул жерде магазин кылам, чачтар ачкан ачам дегендер толтура эле да. Биз болсо ага көнбөстөн жакшынакай кылып сквер кылып, сейил бактарды көбөйтөбүз деп атабыз. 10 скверди бүтүрөбүз дагы деп атпайбызбы? Андан сырткары 10 сквердин курулушу жүрүп атат. Мына ушинтип биз бардык шаардын бардык жеринде элдер коляскасы менен келип, жакшынакай кылып отуруп
дем алып кете турган жер кылып беришибиз керек.